Атым Зейнеп, интерьер дизайнермин. Азыр сиздерге жалгыз боенин жашоосун кантип өзгөрткөнүмдү айтып берем. Асман деген жээним бар. Жашы 14кө чыгып калды. Ал ДЦП менен төрөлгөн. Апасы жалгыз боене. Батиринин шарттары жакшы эмес болчу. Майыптыгы бар адам үчүн эч бир ыңгайлуулук жок эле. Көпкө ойлондум. Акыры ушул үй бүлөгө жардам болсун деп, батирин толук ремонттоону чечтим. Үйдөгү баардык эмеректерди, буюмдарды сыртка ташып чыгардык. Энени балдары менен убактылуу жайгаштырдык. Ошентип мен толук кандуу ишке кириштим. Дубалдарды кырып, кайра сырдап боеп, эмеректер жаңысын алмаштырып дегендей. Айтор, иш жакшы эле жүрүп жаткан болчу. Бүтөргө жакын калганда акча түгөнүп калды. Суук түшөйүн деп калган. Тыбырчылап, кыжаалат болуп, акча издеп баштадым. Санаалаштар, активисттер, досторубуз колдоо көрсөтүштү. Ошентип суук түшкөнчө ремонт бүттү. Бир да эски буюм калган жок. Үй бүлө өз үйүнө кайтты. Азыр Асман ошол бүт шарт түзүлгөн үйүндө жашап, дарылануусун улантып жүрөт. Ремонтту бүткөнүбүзгө бир жылдай болуп калды. Жыйынтыгында жалгыз бой эненин жүгү бир аз да болсо жеңилдеди. Мен болсо майыптыгы бар балалуу энелерге жардам берүүнү улантам деп жүрөм. Жолдошум Баяр менин идеяларымды колдоп, ар дайым ар тараптан сүйөп келет. Биз, аялдар, адамдардын муктаждыктарын терең түшүнүү өзгөчө жөндөмүбүз бар экен. Бирөөнүн азабын, кайгысын көрүп, ага кол сунуу — бул биздин күчүбүз. Биздин боорукердик жана күчтүүлүгүбүз менен биз жакындарыбыздын гана эмес, бүтүндөй коомдун жашоосун жакшырта алабыз. Ийгиликтерибиз биримдигибизде.